Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучулар. Бардыгыңарга көңүлдүү күн каалап, география предметинен 9-класстар үчүн телесабагыбызды баштайбыз. Сабакка даяр болсоңор, теманы жазып, кунт коюп угуп, назар салабыз. Биз силер менен өткөн сабакта да сөз кылганбыз, ошондой болсо дагы бир жолу эсиңерге сала кетейин. Биз силер менен 9-класстын курсунда Кыргыз Республикасынын экономикалык жана социалдык географиясын окуйбуз. Ал эми биз силер менен бүгүнкү сабакта Кыргыз Республикасынын дүйнөнүн саясий картасында алган орду жана Кыргыз Республикасынын административдик аймактык бөлүнүшү тууралуу өтмөкчүбүз. Бардыгыбыз картага көңүл буруп карайбыз, балдар. Өзүңөр көрүп тургандай, Кыргызстан жер шарындагы эң чоң материк болгон Евразия материгинин борбордук бөлүгүнөн, ал эми борбордук Азиянын түндүк чыгыш бөлүгүнөн орун алган. Кыргызстан, кайталайм дагы, Евразия материгинин борбордук бөлүгүндө жайгашкандыктан, материкти курчаган океан менен деңиздерден алыс жайгашкан. Тынч океан менен 3830 километр аралыкта жайгашса, Атлантика океаны Кыргызстандан 6530 километр, ал эми түндүк Муз океаны 3380 километр, ал эми Инд океаны 1670 километр алыстыкта жайгашкан. Кыргызстан түндүктөн жана түндүк чыгышынан Казакстан, батышынан Өзбекстан, түштүктөн жана түштүк батышынан Тажикстан, ошондой эле түштүктөн жана түштүк чыгышынан Кытай менен чектешет. Картага дагы бир жолу жакыныраак келип көңүл бурабыз. Түндүктөн жана түндүк чыгышынан Казакстан, батышынан Өзбекстан, түштүктөн жана түштүк батышынан Тажикстан, түштүктөн жана түштүк чыгышынан Кытай менен чектешет. Ал эми чек арасынын узундугуна айрыла турган болсок, Казакстан менен 1113 километрге, Өзбекстан менен 1374 километрге, Тажикстан менен 972 километрге, ал эми Кытай менен 1049 километрге чек араларынын узундугу созулат. Демек Кыргызстан Өзбекстан менен эң узун чек ара сызыгы менен чектешет. Кыргызстан картага бардыгыбыз көңүл бурабыз, балдар. Кыргыз Республикасынын географиялык орду жакынкы жана алыскы чет өлкөлөр менен экономикалык жана социалдык байланыштарынын өнүгүшү үчүн өтө ыңгайлуу. Себеби ал Европа менен Азияны байланыштырган байыркы улуу жибек жолунун, ошондой эле дүйнөлүк диндердин жана маданияттын кесилишинде, дүйнөдөгү ири мамлекеттердин геосаясаттык чордонунда жайгашкан. Мына бул жерде улуу жибек жолун картадан көрүп турабыз. Ал эми дүйнө өлкөлөрүн социалдык экономикалык өнүгүүсү боюнча өнүккөн өлкөлөр, өнүгүп келе жаткан өлкөлөр жана ошондой эле экономикасы өтмө жолундагы өлкөлөр деп үч типке бөлүп алабыз. Ал эми Кыргызстан өнүгүп келе жаткан мамлекеттердин катарында. Мына ошондуктан суверендүү жаш мамлекеттин кен байлыктарына кызыккан алыскы жана жакынкы чет өлкөлөрдүн саны арбып, алар Кыргызстанга ар тараптуу жардам берип, биргелешкен ишканалар түзүлүп, кен байлыктарды көмөктөшүп өндүрүшүүдө. Кыргызстан 1991 жылы 31 августта көз карандысыз мамлекет аталып, эгемендүүлүктү алгандыгын бардыгыбыз билебиз. Мына ошол эгемендүүлүктү алган жылдарга удаалаш эле 1992 жылы Бириккен Улуттар Уюмуна, Эл аралык валюта фондусуна, коллективдүү коопсуздук келишим уюмуна мүчө болгон. Кайрадан эле 1992 жылы Европа коопсуздугу жана кызматташтыгы уюмуна, ушул эле жылы экономикалык кызматташтык уюмуна, ошондой эле эл аралык реконструкция жана өнүгүү банкына, кайрадан дагы 1992 жылы Ислам конференциясы уюмуна, ал эми 1998 жылы бүткүл дүйнөлүк соода уюмуна, 2001 жылы Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө болгон. Демек, Кыргызстан эгемендүүлүктү алган жылга удаалаш
бир топ дүйнөлүк уюмдарга мүчө болгон. Ал эми эл аралык мамилелерине кайрыла турган болсок, эгемендүүлүктү алгандан бери дүйнөнүн 130-дан ашык өлкөсү Кыргызстанды тааныды. Анын ичинен 108 мамлекет менен дипломатиялык байланыш түзүлдү. Ошондой эле азыркы учурда Туркия, Россия, Кытай, АКШ, Испания, Бельгия, Израиль, Германия, Иран, Швеция, Дания, Монголия, Чехия, Норвегия, Австрия, Япония, Түштүк Корея, Индия, Пакистан, Финляндия, Улуубритания, Швейцария, Канада, Франция жана башка ушул сыяктуу 32 өлкөнүн атайын укуктуу элчиликтери менен иштешип келатат. Кыргызстандын табияты тоолуу болгондуктан андагы өрөөндөр бири-бири менен бийик тоо кыркалары аркылуу бөлүнүп, экономикалык өнүгүү деңгээли, табияты, жаратылышы, ошондой эле өнүгүү тарыхы жагынан бири-бири менен кескин айырмаланып турат. Мына ушуга байланыштуу Кыргызстандын аймагын экономикалык аймактарга бөлүү зарылдыгы келип чыккан. Анткени аймактарга бөлүү өндүрүштүн натыйжалуулугун жана өндүрүштү аймактык жактан уюштуруунун жакшыртуу формасы болуп саналат. Ошондуктан Кыргызстандын аймагын биз 7 облуска бөлүп алганбыз. Ал эми аймактарга бөлүүнүн максаты республиканын администрациялык аймактык түзүлүшүнүн бирдиктүүлүгүн камсыз кылуу, өндүрүштүн натыйжалуулугун көтөрүү жана аймактык жактан уюштуруу. Ошондой эле жергиликтүү өзүн өзү башкарууну өркүндөтүү максатында алардын жаратылышы, физикалык өзгөчөлүктөрү, тарыхый калыптанган аймактык жалпылык эске алынып, жалпы айыл чарбасынын аймак боюнча өнүгүшү жана жайгаштырылышы боюнча Кыргыз Республикасынын аймагын облустарга, райондорго, шаарларга, айыл округдарга жана айылдарга бөлүнгөн. Администрациялык аймактарга бөлүүдө биз жогоруда айтып кеттик, 7 областка бөлүп алганбыз деп. Чүй облусу алардын жайгашуу ордун дагы бир жолу кунт коюу менен картаны карап билебиз. Чүй облусу бул Кыргызстандын түндүгүндө жайгашкан. Андан кийин Кыргызстандын чыгышында Ысык Көл облусу, борбордук бөлүгүндө Нарын, түндүк батыш бөлүгүндө Талас облусу, Жалал Абад облусу, Ош облусу жана Баткен облустары болуп, Кыргызстандын аймагын администрациялык жактан 7 облуска бөлөбүз. Ал эми бул 7 област өз ичинен 40 районго, 29 шаар, анын ичинен 12 облустук маанидеги, ал эми 17 райондук маанидеги шаарга, 453 айыл өкмөтүнө жана 1834 айыл кыштакка бөлүнөт. Республикалык маанидеги 2 шаар бар, бул Бишкек жана Ош шаарлары. Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык, Кыргыз Республикасынын борбору Бишкек шаары болуп эсептелинет. Бишкек шаары саясий, экономикалык, илимий жана административдик тарыхый маданий борбор болуп саналат. Республиканын мамлекеттик бийлигинин жогорку органдары, чет өлкөлөрдүн элчиликтери жана өкүлчүлүктөрү мына ушул борборубуз болгон Бишкек шаарында жайгашкан. Бишкек шаары Чүй облусунда жайгашкан. Ал эми силер көрүп турган бул ак илбирс түшүрүлгөн белги Кыргыз Республикасынын герби болуп саналат. Ал эми бул Бишкек шаарынын желеги. Бишкек шаары Чүй өрөөнүнүн борбордук бөлүгүнөн орун алган. Анын аянты 12,7 миң гектар, калкы 1,53,900 адамды түзөт. Бишкек шаарында азыркы учурда 1 шаар, 4 район, 1 май, Ленин, Свердлов жана Октябрь райондору. Ошондой эле 1 айылды ичине камтыйт. Ал эми Чүй облусу Кыргызстандын түндүгүндө жайгашкан, биз көрүп турган желеги жана белгиси. Администрациялык аймактык жайгашуусуна карап, Чүй облусу республикабыздын түндүк бөлүгүн ээлеп жаткандыгын көрүп турабыз. Түндүктөн жана батышынан Казакстан,
түштүк батышынан Талас, түштүгүнөн Жалал-Абад, Нарын, чыгышынан Ысык-Көл облустары менен чектешет. Аянты 20,2 000 чарчы километрди түзсө, калкы 959,900 адам. Ал эми Чүй облусунун администрациялык аймактарына айрыла турган болсок, Чүй облусунда 8 район бар. Бул Панфилов, Жайыл, Москва, Сокулук, Аламүдүн, Чүй, Ысык-Ата жана Кемин райондору. 7 шаар: Карабалта, Токмок, Кант, Шопоков, Кайыңды, Кемин, Орловка. Ошондой эле 105 айыл өкмөтү жана 331 айыл кыштагы бар. Ал эми Ысык-Көл облусу Кыргызстандын чыгыш бөлүгүнөн орун алган. Ысык-Көл түшүрүлгөн бул белги Ысык-Көл облусунун желеги болуп саналат, ал эми бул Ысык-Көл облусунун белгиси. Ысык-Көл облусу Кыргызстандын чыгыш бөлүгүн ээлеп, түндүгүнөн жана түндүк чыгышынан Казакстан, чыгышынан жана түштүк чыгышынан Кытай, батышынан жана түштүк батышынан Нарын, ошондой эле түндүк батышынан Чүй облустары менен чектешет. Аянты 43,1 000 чарчы километр, калкы 496 000 адам. Ысык-Көл облусунда курамында 3 шаар, бул Балыкчы, Чолпон Ата жана Каракол, 5 район: Аксуу, Жетөгүз, Тоң, Түп, Ысык-Көл. Ошондой эле 61 айыл өкмөтү жана 175 айыл кыштагы бар. Ал эми Нарын облусу, бул Нарын облусунун желеги, белгиси, биз жогоруда айтып кеткендей, Нарын Кыргызстандын борбордук жана түштүк чыгыш бөлүгүндө жайгашкан. Чыгышынан Ысык-Көл, түндүгүнөн Чүй, батышынан Жалал-Абад, Ош облустары, ошондой эле түштүгүнөн Кытай менен чектешет. Аянты 45,2 000 чарчы километр болуп, Кыргызстандагы аянты жагынан эң чоң облус болуп саналат. Ал эми калкы 289,600 адам. Нарын облусунун курамында 1 шаар, бул Нарын шаары, 5 район: Актала, Атбашы, Жумгал, Кочкор жана Нарын райондору. 63 айыл өкмөтү, 134 айыл кыштагы бар. Ал эми Талас облусуна кайрыла турган болсок, Талас облусу Кыргызстандын түндүк батыш бөлүгүндө жайгашкан. Бул биз көрүп турган желеги, ошондой эле Талас облусунун Манас атабыздын күмбөзү түшүрүлгөн белгиси. Түндүгүнөн жана батышынан Казакстан Республикасы, түштүк батышынан бир аз жери Өзбекстан, түштүгүнөн Жалал-Абад, чыгыштан Чүй облустары менен чектешип, аянты 11,4 000 чарчы километрди түзөт. Ал эми калкы 267,400 адам. Эсиңерге сала кетейин, Талас облусу Кыргызстандагы аянты жагынан эң чакан облусту түзсө, калкы жагынан дагы калкы эң аз облус болуп саналат. Талас облусунун курамында 1 шаар, бул Талас шаары, 4 район бар: Манас району, Талас району, Бакай Ата, ошондой эле Кара Бура району. 37 айыл өкмөтү жана 90 айыл кыштагы бар. Ош облусу Кыргызстандын түштүгүндө жайгашкан, биз көрүп турган бул желеги жана белгиси. Ал эми Ош облусу Кыргызстандагы ири административдик аймактык бирдик, өлкөбүздүн түштүгүндө жайгашкан. Түндүгүнөн Жалал-Абад облусу, түндүк батышынан Өзбекстан, батышынан Баткен, түштүгүнөн Тажикстан, чыгышынан Кытай жана түндүк чыгышынан Нарын облустары менен чектешет. Аянты 29,2 000 чарчы километр, ал эми калкы 1,368,100 адамды түзүп, азыркы учурда Кыргызстандагы калкы эң көп облус болуп саналат. Ош облусунун курамында 474 айыл кыштак,
88 айыл өкмөтү, 7 район, булар Алай району, Чоң Алай району, Араван, Каракулжа, Карасу, Нокат жана өзгөн райондору. Ошондой эле 4 шаарды курамына камтыйт. Булар Ош шаары, Карасу, Өзгөн жана Нокат шаары. Жалал Абад облусу. Жалал Абад облусунун белгиси ошондой эле бул желеги. Ал эми Жалал Абад облусу Кыргыз Республикасынын түштүк батышында жайгашкан. Аянты 33,7 000 чарчы километр. Түндүгүнөн Талас, Чүй облустары, чыгышынан Нарын, түштүгүнөн Ош облусу, түштүк батышынан жана батышынан Өзбекстан менен чектешет. Калкы 1,238,800 адамды түзүп, Кыргызстандагы калкынын саны боюнча 2-нчи орунда турган облус болуп саналат. Ал эми Жалал Абад облусунун курамында балдар 7 шаар бар. Бул Жалал Абад шаары, Көк Жаңгак шаары, Каракөл, Кербен, Кочкор Ата, Майлы Суу, ошондой эле Таш Көмүр шаарлары. 8 район бар. Аксы, Алабука, Базар Коргон, Нокен, Сузак, Тогузторо, Токтогул району жана Чаткал райондору. 68 айыл өкмөтүн жана 420 айыл кыштакты курамында камтыйт. Баткен облусу Кыргызстандагы эң жаш облус болуп саналат. Биз көрүп турган Кыргызстандагы эң уникалдуу кызыл китепке кирген Айгүл гүлүнүн белгиси түшүрүлгөн бул желек Баткен облусунун желеги болуп саналат. Ал эми бул Баткен облусунун белгиси. Баткен облусу Кыргызстандын түштүк батыш бөлүгүндө жайгашкан. Түштүк батыш жана түндүк батышынан Тажикстан, түндүгүнөн Өзбекстан, чыгышынан Ош облусу менен чектешип турат. Аянты 17 000 чарчы километр, ал эми калкы 537 300 адамды түзөт. Баткен облусунун курамында азыркы учурда 4 шаар. Бул Баткен шаары, Кызылкыя, Исфана жана Сүлүктү, 3 район, Баткен, Кадамжай жана Лейлек райондору. 31 айыл өкмөтү жана 198 айыл кыштак бар. Мынакей балдар, биз силер менен Кыргызстандагы администрациялык аймак болгон 7 облусубуз менен таанышып алдык. Алардын бири-бири менен чектелиши, жайгашкан орду, курамындагы район, шаар, айыл жана айыл өкмөттөрдүн санын билип алдык. Эми баардыгыбыз экранга көңүл буруп, жогорудагы маалыматтарыбызды топтоштуралы. Демек, азыркы учурда Кыргызстанда аянты боюнча эң алдыңкы орунда турган облустарды мен кызыл менен белгилеп койдум бул жерге. Демек, аянты жагынан алдыңкы орунда турган Нарын облусу, андан кийин Ысык Көл облусу, 3-чү Жалал Абад облусу, андан кийин Ош, Чүй, Баткен, ал эми жана дагы биз айтып өткөндөй эң чакан облус бул Талас облусу экен. Ал эми калкына кайрыла турган болсок, Ош облусу Кыргызстандагы эң көп калкы бар облус болуп саналат. Эсиңерге сала кетейин, 1,368,001 адам. Ал эми андан кийинки орунда Жалал Абад, 3-чү орунда Чүй облусу, 4-чү орунда Баткен, 5-чү орунда Ысык Көл, 6-чү орунда Нарын, ал эми 7-чү орунда Талас облусу. Биз бул жерден эмнелерди байкай алдык? Демек, Нарын облусу Кыргызстандагы эң чоң облус экенине аянты жагынан эң чоң облус экенине карабай, калкынын саны жагынан бул 6-чы орунда туруп атат. Ошондой эле Ысык Көл. Ысык Көл дагы аянты жагынан Кыргызстанда 2-чи чоңдукта
орунда турган облус болсо дагы, калкынын саны боюнча 5-чи орунда туруп атат. Демек, Ысык-Көл жана Нарын облусунун аянты чоң, ал эми калкы азыраак экенин байкай алдык. Мынакей балдар, биз силер менен Кыргызстандагы администрациялык аймактары, башкача айтканда 7 облус, алардын курамы менен таанышып алган соң, эми мамлекеттик түзүлүшүнө кайрылалы. Кыргызстан мамлекеттик түзүлүшү боюнча, мынакей балдар, биз силер менен Кыргызстандагы ири администрациялык аймактар болгон 7 облус менен таанышып алган соң, мамлекеттик түзүлүшүнө кайрылалы. Кыргызстан эгемендүү, унитардык, демократиялуу мамлекет болуп саналат. Ал ички жана тышкы саясатты өз алдынча жүргүзөт. Ал эми 2013 жылы Кыргызстандын конституциясына өзгөртүүлөр киргизилип, Кыргызстан парламенттик республика деп жарыяланган. Кыргыз Республикасынын конституциясы 1993 жылы 5 майда кабыл алынган. Конституция жана андагы мыйзамдар Кыргыз Республикасынын атуулдарынын укугу менен эркиндигинин кепилдиги болуп саналат. Мамлекеттик органдардын макулдашып иштөөсүн жана биргелешип аракеттенүүсүн камсыз кылат. Ал эми башкаруу бийлиги боюнча бардык бийликтин башында Кыргыз Республикасынын президенти турат. Андан соң Жогорку Кеңеш, бул мыйзам чыгаруу палатасы, Кыргыз Республикасынын өкмөтү, бул аткаруу бийлиги, ошондой эле сот бийлиги. Мында Жогорку сот, Конституциялык сот жана администрациялык аймактык соттору камтылган. Ал эми Кыргызстан президенттик парламенттик республика, демек өлкөбүздүн башында президент турат. Президент өлкөнүн башында турган, аны башкарып турган, бардык бийликтин башында турган адам. Президент мамлекеттин бекемдигин, биримдигин, ошондой эле конституциянын бузулгустугун камсыз кылат. 6 жылдык мөөнөткө шайланат, бир мөөнөттөн кийин экинчи жолу президент болуу албайт. Мамлекеттин президенти 35 жаштан 65 жашка чейинки өз эне тилинде, башкача айтканда мамлекеттик тилде эркин сүйлөгөн, мамлекеттик тилди жакшы билген, Кыргызстандын аймагында 15 жылдан кем эмес жашаган Кыргызстандын атуулуу шайлана алат. Президент өкмөттүн түзүмүн аныктайт, Жогорку Кеңештин жыйынынын макулдугу менен премьер-министрди дайындайт. Ошондой эле премьер-министрдин сунушу менен өкмөт мүчөлөрүн жана Жогорку Кеңештин макулдугу менен Кыргызстандын башкы прокурорун, Улуттук банктын башкармалыгынын төрагасын дайындайт. Ал эми мыйзам чыгаруу органы болгон Жогорку Кеңештин депутаты 5 жылга шайланат. 25 жаштан жогору болуш керек жаш курагы, ошондой эле Кыргызстандын аймагында 5 жылдан кем эмес жашаган атуул болушу шарт. Жогорку Кеңештин депутаты конституцияда белгиленген тартипте конституцияга өзгөртүүлөрдү жана толуктоолорду киргизет. Өлкөнүн эл аралык келишимдерин ратификациялайт, демонстрациялайт, аскер наамдарын жана башка атайын наамдарды белгилейт. Шайлоо жана референдумдарды өткөрүү боюнча борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасы менен комиссиянын 1/3 шайлайт. Контролдук эсептөө палатасынын төрагасынын орун басарын дайындайт жана белгилүү себептер менен аларды кызматтан бошото алат. Мыйзамдарды конституцияда бекитилген учурларга ылайык бекитет, республикалык бюджетти жана анын аткарылышын бекитет, өлкөнүн чек арасын өзгөртө алат, администрациялык, аймактык жайгашуу маселелерин чечет. Ошондой эле президенттин шайлоо мөөнөтүн белгилейт. Өкмөттүн премьер-министрин, республиканын башкы прокурорун, Улуттук банк башкармалыгынын төрагасын дайындоого макулдук берет.
өзгөчө абалды киргизүү, согуш абалын жарыялоо сыяктуу президенттин указын бекитет же алып салат. Бюджеттин аткарылышы боюнча аткаруу бийлигинин жолбосо өкмөттүн отчётун угат. Ал эми Кыргыз Республикасынын өкмөтү Кыргыз Республикасынын мамлекеттик аткаруу бийлигинин жогорку органы болуп саналат. Өкмөттүн ишин Кыргыз Республикасынын премьер-министри башкарат. Өкмөт республиканын премьер-министринен, вице-премьер-министринен, министрлеринен жана мамлекеттик комитеттердин төрагаларынан турат. Өкмөттүн курамын премьер-министрдин сунушу боюнча Кыргыз Республикасынын президенти аныктайт жана аны жогорку кеңештин жыйыны бекитет. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын өкмөтү бул аткаруучу бийлик катары өлкөдөгү бардык социалдык, экономикалык жана башка маселелердин аткарылышын уюштурат, текшерет жана ошол эле учурда аларды камсыз кылат. Ал эми Кыргызстандын сот органдары республиканын конституциясынын талаптарына ылайык иш алып барат. Республикадагы жергиликтүү өз алдынча башкарууну уюштурууда, облустарда, райондордо, шаарларда жана айылдарда жергиликтүү кеңештер иштейт. Андан сырткары ар бир облуста губернатор, райондо жана шаарларда жергиликтүү мамлекеттик акимчилик, ал эми айыл кыштактарда айыл өкмөттөрү жолбосо айыл округдары түзүлгөн. Булардын бардыгы биргелешип иш алып барууга милдеттүү. Ал эми айыл өкмөтү жолбосо айыл округунун кызматына кайрыла турган болсок, айыл округдары аймактарды социалдык, экономикалык жактан өнүктүрүү долбоорун түзөт, жергиликтүү бюджетти түзүү жана аларды аткарууну уюштурат, айыл чарбанын бардык тармагын башкаруу жана аларды өнүктүрүү айыл өкмөтүнүн негизги милдеттеринин катарына келет. Ошондой эле айлана чөйрөнү коргоону уюштуруу, калкты социалдык жактан тейлөө мунун бардыгы айыл өкмөтүнүн милдеттери болуп саналат. Кыргызстандын эли, Кыргызстандын калкы өз бийлигин түздөн-түз шайлоо аркылуу, референдум аркылуу же болбосо элдик курултай, чогулуш, жыйын аркылуу конституциянын жана Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын негизинде жүргүзөт. Ал эми мамлекеттин ыйык белгилерине герб, туу жана гимн кирет. Өлкөбүздүн эң жогорку сыйлыктары болуп, Кыргыз Республикасынын баатыры, Манас, Данакер, Баатыр эне, Курманжан датка ордендери, ошондой эле эрдик, даңк, эне даңкы медалдары жана мамлекеттик ардак грамотасы болуп саналат. Ал эми сабагыбыздын аягында айтаарым балдар, ар бирибиз Кыргыз Республикасынын мекенчил жарандарынан бололу. Коомго кайдыгер карабаган, мамлекеттик ыйык белгилерибизге аяр мамиле жасаган билимдүү жаштардын катарын толуктап, Кыргыз Республикабыздын гүлдөп өсүшү үчүн ар бирибиз салым кошолу. Ар бирибиздин жүрөгүбүздө ата мекенге деген сүйүү өчпөсүн. Мына ушундай жакшы урандар менен бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Келерки теле сабактардан кездешкенче саламатта тургула.